Кутманды кечер матты көрерман Азаттық радиосының қоңшу өлкілерді жена Евразия аймағында болғын олытту жена қызықту оқиялар жөнінде баяндаған қаректе Евразия программасының кезектегі шығарылышы эфирде. Андамесе бүгінгі программада. Чейрек қылымдан бері талаштағы Каспийден мақамы анықталды. Ақшы долларының құны өсіп, жергілікті валюталардың арзандашына емне себеп. Екі бір туған Кореяның оқшыштығы менен айырмасы қандай. Өткен 12 август күні Қазақстанда өткен саммитте Каспий денгізінің ұқықтық мағамы тақталды. Тиюшті документке денгіз бойындағы 5 өлкенің о Русия, Қазақстан, Азербайджан, Түркменстан және Иранның президенттері қол қойышты. Алар мұндай мақұлдашуға 22 жылдық талаш тартыштан кейін келішті. Бірақ бұл жолы да талашқа чекіт қойылбай, Каспийге тақ мақам беріліп, гөл, же, деңіз екені документте жазылған жоқ. Ал документке ылайық деңіз бетінің негізгі бөлігі жалпы қолдану да қала береді. Су түбіндегі жер деңіз ережесі, ал эми суының өзі көл ережесімен бөлінбей болды. Ген байлықтарын анын ішінде мұнай қорын 5 өлкө өзара тіл табушуның жана эларалық укуктун негізінде бөліп алышат. Саммитте кабылданган конвенцияда аймакка тиешеси жок өлкөлөрдүн аскер күчтөрүн Каспийге жайгаштырууга тыюу салынды. Қаул алынған конвенцияға лайық деңіз түйі жана андағы ген байлықтарды жиектегі өлкілер өз ара бөлі алышады. Алеми деңіздің үсті суыны пайдалану бойынша ел аралық жоғылығы лайық пайдаланылады. Согласно конвенции, акватория Каспийского конвенция бойынша Каспий деңізінің акваториясы ички жана территориалдық су деп екіге бөлінеді жана анын жиектегі аймағы 15 деңіз милінен ашпашы керек. Алеми балық оолуучу аймақ катары жиектегі өлкөлөр үчүн кошумча дагы 10 миль берилет. Суунун калган бөлүгү жалпы болот. Кайыктар, балық оолуу, илимий изилдөөлөр жана магистралдык түтүктөрдү орнотуу өз ара макулдашуу эрежелеринин негизинде жүргүзүлөт. Деңиздеги ири долбоорду ишке ашырууда сөзсүз түрдө экологиялык фактор да эске экологический фактор. Каспийдин укуктук макамы жөнүндө конвенциянын кабыл алынышы Борбор Азиядагы геосаясий кырдаалга да зор таасир берет. Айрыкча деңиз түбүндөгү ген байлыктарды бөлүп алуу Орусияны кыйга өтүп өз энергия ресурсун экспорттоо үчүн Казакстан, Түркмөнстан жана Өзбекстанга зор мүмкүнчүлүк берет. Өзгөчө 2015 жылдан бери Европа рыногунан окшундап калган Түркмөнстанга шыдыр жол ачылат. Оно позволило Баку. Бул Баку менен Ашкабатка газ курларын салуу боюнча Орусия менен Ирандын каршылыгын жоюп, өз алдынчалык укугун колдонууга шарт түздү. Бирок ошол эле учурда газ курларын салууда экологиялык талаптарды эске алуу жүйөсү менен Каспийдин жээгиндеги өлкөлөр кийлигише ала тургандыгы протоколдо көрсөтүлдү. Газ куурларын салууга каршы боло турган мамлекеттин бири Иран. Бул өлкөнүн президенти Хасан Раухани Актаудагы саммитте конвенция Каспийдеги чек араларды такыр чектей албайт деп белгиледи. Анткени конвенция боюнча Каспий жээгиндеги 5 мамлекет чекти өз ара макулдашуу менен бөлүшөт. Бул жагдайда эстер доорунда Каспийдин 13% аймагына ээ болгон Иран үчүн чоң утулуш. Иран, во-первых, биринчиден Иран территорияынча утулуштолом деген коркунучта. Мындан дагы саясий маселе андаман эле. Иран бардык тармак боюнча Орусия менен катышы күчтүү мурдагы советтик өлкөлөрдүн ортосунда басымга туш болчу жагдайга дуушар болорун да сезип турат. Анткени алар Орусияга ишенишпейт. Иран боится больше всего. То есть Россия он до конца не доверяет. Анткен менен батыштын жалпыга маалымдоо каражаттары конвенцияга кол коюу Орусиянын жеңиши болду деп баалап жатышат. Анткени Каспий деңизинде үчүнчү мамлекеттердин аскерлеринин жайгашуусуна тыюу салынат. Бул аскердик деңиз күчтөрү абдан күчтүү Орусиянын күчүн дагы жогорулатууга жакшы өөлгө түзөт. Акыркы күндөрү Орусияда рубльдин, Казакстанда тенгенин куну түшүүдө. 1 доллардын баасы 68 рубльдан ашса, 363 тенгеге 1 доллар алса болот. Акча айырбаштоочу жайларда болсо, доллардын баасы 1-2 тенге же рубльга жогору сатылууда. Орусия менен Казакстандын банктары курсту кармап туруу үчүн интервенция жүргүзөт деп кабарланууда. Анда азыр коңшу Казакстандагы абал тууралуу баянга көңүл буралы. Казахстандагы экономисттердин болжолу боюнча доллардын баасы 400 тенгеден ашат. Андан кийин абал кандай болоору эч кимге белгисиз. Казахстандык экономист Данияр Молдоконовтун пикирине алайык, улуттук банк валютанын активдешүүсүнө жараша ийкемдүү иштеши зарыл. Бирок башкы банк так божомол жасай алган жок. 400 тенге это слишком много.
То есть, конечно, будет... 400 тенге деген аябай кымбат. Тенге мындан ары да арзандайт. Буга АКШ менен соода саясаты, АКШ-нын ички саясаты, санкциясы негиз берүүдө. Бирок 400 тенге деген абдан эле чоң курс. Мен пессимисттик сценарийден алыс кишимин. Валютанын курсу тууралуу болжол да айткым келбейт. Бирок доллардын куну 370-380 тенге деген башкы чек. Но мне кажется, 370-380 это вот потолок. Казахстандын улуттук банкы доллардын баасынын көтөрүлүшүнө мунайдын арзандашы менен рубльдин кунунун түшүшү таасир берди деп жатат. Ага саясий факторлор менен рыноктун мүчөлөрүнүн өз божомолдору дагы негиз берүүдө. Улуттук банк валюта рыногун көзөмөлдөп, зарылдык пайда болсо тенгенин курсун турукташтыруу аракети көрүлөт. Основными причинами ослабления валюты. Өнүгүп жаткан өлкөлөрдө валюта баасынын төмөндөшүнө геосаясий кырдаал. Андан тышкары өнүгүүдөгү өлкөлөргө карата АКШ-нын протекционисттик жана санкция саясаты башкы себеп жана ал дипломатиялык мамилелерди курчутууга алып келет. Дипломатических отношений. Кырдаалга карата астаналыктардын маанайы ар кыл, бирок акча алмаштыруучу жайларда азырынча чуручуу жок, бирок социалдык тармактарда талкуу күчтүү. Өлкөдөгү кырдаалга салыштырмалуу албетте биз кедейленип баратабыз. Те же продукты. Азык-түлүк, кийим кеченин баары кымбаттап жатат. Подорожает. Ажиотаж чуручуу токтоп, доллар арзандайт. Ошондо баары өз жайына келет. Менимче бизде акча деле жок да, баары жайында. Конечно, это плохо. Албетте, бул жаман. Америкалык эки сенатор отуруп алып, бүткүл Казакстандан Орусиянын тагдырын чечип атат. Бул туура эмес. Ближе к Новому году. Жаңы жыл алдында доллар көтөрүлөт. Дагыбы? Дагы көтөрүлөт деп ойлойм. Албетте, анын баасы 150 тенгеге чейин түшсө жакшы болмок. 350 деген чекке чейин жетпей. Казакстанда долларга карата тенгенин арзандашы өткөн жумада башталып, 5 тенгеге кымбаттады. Буга Орусияга салынган санкциядан кийин рубльдин кунунун түшүшү таасир берген. Кыргызстанда дагы 2 күндөн бери доллардын баасы кымбаттап, ушул тапта 60 сомдон ашты. Мындай абал канча мезгилге чейин созулушу мүмкүн? Же валюта рыногун жөнгө салуу үчүн улуттук банк кандай аракеттерди көрөт? Мына ушул суроого жооп алуу үчүн бүгүн студияга улуттук банктын расмий өкүлү Аида Карабаеваны чакырганбыз. Анда азыр аны менен маекти студиянын экинчи бөлүгүнөн уланталы. Биздин студиябызга кош келдиңиз, урматтуу айдайым. Мына Орусиянын рублин наркы төмөндөп, экономикасына бир топ терс таасирин тийгизип жатат. Россия менен Кыргызстан бир топ бирдиктүү уюмдарга мүчө. Мына ушул жагдайдан алып караганда, Россиядагы абал Кыргызстандын экономикасына терс таасирин тийгизбейби? Биринчиден айтып кетчү нерсе, бул кыргыз сому менен Россиянын рублу түздөн түз тыгыз байланышы жок. Улуттук валюталардын курстары ар бир өлкөнүн өкмөтүнүн жана ошондой эле улуттук банктарынын жүргүзгөн саясатына дагы байланыштуу болот да. Бир жумадан аз убакыт өттү. Ал убакта мисалы Орусия рублунун курсу АКШ долларына карата 6.5% төмөндөдү да. Эгерде биздин улуттук валютанын курсун карасак, 2018 жылдын башынан тартып мына бүгүнкү күнгө чейин сомдун курсу долларга карата 0.2% гана төмөндөдү да. Оңшу Казакстанда дагы 1 доллардын баасы 400 тенгеге чыгып бараттыр. Ал дагы кандай таасир бериши мүмкүн? Негизи биз баягы Кыргызстандын экономикасы ачык экономика болгондуктан баягы дүйнөлүк экономикада, дүйнөлүк финансы рыноктарында жана ошондой эле биздин коңшу өнөктөш өлкөлөрдө болуп аткан баягы өзгөрүүлөр биздин экономикага же болбосо биздин валютага мындай таасирин тийгизиши да мүмкүн. Бирок ошол эле убакта улуттук банк азыркы убакта дайыма эле баягы 2093 жылы кабыл алган өзгөрүлмөлүү курс саясатынын негизинде азыркы убакта анализ деп атабыз. Ошондой эле мониторинг жүргүзүп, эгерде кандайдыр бир мындай ушундай шарт болсо, баягы улуттук валютанын курсун кескин түрдө баягы серпилүүсүнөн мындай сакташ үчүн акча кредит саясатынын инструменттеринин негизинде баягы кандай бир чараларды колдонууга мүмкүнчүлүк бар бизде. Райфайзен банктын аналитиктери ушул рубльдун наркынын түшүшүнө жеке капиталдын көп чыгышы башка себеп деп билдириптир. Өткөн Центробанктын маалыматы боюнча өткөн июль айында 4,2 млрд доллар ушул өлкөдөн чыгарылып кеткен экен. А Кыргызстанда бул кырдаал кандай? Өлкөдөн капиталды чыгаруу деңгээли көлөмү канчалык?
Егерде мисал төлөм цифраларын карасак, 2018 жылдын биринчи кварталында өлкөдөн агып чыгуу капиталын 219 миллион долларды гана түздү. Бирок баягы Россия менен салыштырганга болбойт, анткени биздин экономика кыйла кичине Россиянын экономикасына караганда, жана ошондой эле миллиардтыгында баягы состояниеси болгон ишкерлер дагы жок эсе да. Азыр бүгүнкү күндө да Кыргызстанда 1 доллардын баасы 69 сомдон ашып кетти. Жакынкы күндөрдө кандай болушу мүмкүн? Негизи бизден улуттук валютанын курсу валюта рыногунда болгон суроо талаптын негизинде жүргүзүлөт да. Ошондуктан мындай божомолдоп айтуу кыйын да, эч кандай мындай божомолдо улуттук банк дагы бере албайт. Бирок бүгүнкү күндө биздин резервтер дагы жетиштүү. Улуттук банктын эл аралык резервтери 2 миллиард 150 миллион доллардан ашык. Бул кыйла жеткиликтүү да. Ошондуктан паника калдырбай, чурчуу кылбай улуттук валютанын курсунун кескин түрдө серпилүүсүн сактоого мүмкүнчүлүгүбүз финансылык жактан дагы, мыйзам жактан дагы жана инструменттери жетиштүү. Анда эмесе ай дайым биздин студиябызга келип маек куруп бергениңиз үчүн чоң рахмат. Ишиңизде ийгилик болсун. Рахмат. Азаттык социалдык тармактарда. Фейсбукта Кыргыз Азаттык үн алгысы, Твиттерде Азаттык радиосу, ВКонтакте жана Инстаграмда Азаттык кейжи, Одноклассникте Азаттык, Ютуб каналыбыз Азаттык медиа. Бардык жаңылыктар, видео жана уктуруулар сиздин алаканыңызда. Урматтуу көрөрман, сиз Азаттык радиосунун Каректе Евразия программасын көрүп жатасыз. Бул программада биз Евразия аймагында жана коңшу өлкөлөрдө болгон олуттуу жана кызыктуу окуялар жөнүндө баяндайбыз. Эки бир тууган урушуп катташпай калганы кандай жаман. Буга көп жылдардан бери бир тууган, бир эл, Түндүк жана Түштүк Корея жакшы мисал. Түндүк менен Түштүк Корея быйылдан тарта ымалага келип, ынтымак сүйлөшүүлөрүн баштады. Быйыл гана 70 жылда биринчи жолу Түндүктүн лидери Түштүк жерине кадам таштады. Сентябрда болсо Пхеньянда саммит өткөргөнү турушат. Буга чейин мамиле кандай болду эле, азыр кандай? Кабарчыбыз Али Токтокунов Түштүк Кореяга сапары учурунда мына ушуга кызыкты. Азыр ошол видео баянга кезек берели. Түштүк Кореяда ары кызыктуу, ары популярдуу бир туристтик багыт бар. Ал демилитаризацияланган аймак жолбосо өлкөнүн Түндүк Корея менен чектешкен, ары бекем кайтарылган, ары сырдуу жана сүрдүү аймагы. Эмне үчүн ошондой? Биз алдыдагы кызыктуу турда сизге айтып бергенге аракет кылабыз. Чогуу болуңуз. Корей жармаралы өткөн кылымдын орто ченине чейин бир бүтүн болуп, Жапониянын колониясында турган. Экинчи дүйнөлүк согуш аягына жакындаган 1945 жылдын августунда Жапон империясы жеңилери анык болуп калган эле. Өнөктөштөр АКШ менен СССР жармаралдагы жапон күчтөрүн сүрүп чыгармакка Кореяны экиге бөлүшөт. Географиялык түшүнүк 38 параллелден түштүк жагы Кошмо Штаттарынын түндүк ыптасы советтик күчтөрдүн таасирин өтөт. Түндүк менен түштүктө өз алдынча эки өкмөт түзүлөт. Ошентип аз убакыт мурда эле бир аймакта жашап жүргөн бир туугандар, достор ар кайсыдан чек аранын эки тарабында калышат. Кайсы бир убакыттан кийин эки тарап бирикмек, бирок ал убакта түндүктү башкарып турган Ким Ир Сен да, түштүктүн президенти Ли Син Ман да бириккен өлкөнүн лидери болууну көздөшөт. Бул тапта экинчи дүйнөлүк согуш учурундагы өнөктөштөр АКШ менен СССРдин ортосунда атаандаштык башталып, кансыз согуш тутанат. Бир тууган корейлердин ажырымы күчөп отуруп, 1953 жылдын жайында согуш башталат. Үч жылга созулган согушта түндүк да, түштүк да алсырап талкаланат. 10 000 деген адам өмүрү кыйылат жана майып болушат. 1953 жылы 27 июлда Улуттар Уюмунун кийлигишүүсү менен ок атышпоо келишимине жетишет. Мурдагы АКШ жана СССР бөлгөн 38 параллелге туштап, кайра эле түндүк менен түштүк экиге бөлүнөт. Ортодо бейтарап демилитаризация аймагы ажыратылат. Эни 4 чакырымга созулган ал аймакка эч бир тарап ээлик кылып, өз алдынча иштете албайт. Чек арачы аскерлердин жүрүүсүнө гана уруксат. Кореяны бөлгөн ошол демилитаризация тилкесинин Түштүк Корея жагында бир нече туристтик жай бар. Алар эки элдин шорун,
аргасыз айрылуу тарыхын, бири-бирине кол салуу аракеттерин катташуудан майнап чыкпаганын чагылдырып турат. Азыр Түштүк Корея дүйнөгө ачык, демократиялуу өлкө катары таанылган. Өткөн өкүнүчтүү тарыхын туристтерге көрсөтүп, биресе акча тапса, биресе биздей боло көрбөгүлө деген сейт. Ал эми 4 чакырым ар жакта дүйнөдөгү бирден бир жабык өзөктүк куралы менен тегерегиндегилерди коркутуп келген коммунисттик Түндүк Корея. Биз адегенде Дорасан станциясына жеттик. Биз бул билеттер менен азыр Дорасан станциясына киребиз. Бул Түндүк менен Түштүк Кореянын ортосундагы поезд станциясы, бирок Түндүк Корея байланышка макул болбой койгон үчүн азыр таптакыр иштебейт. Азыр ишин көрөбүз. Тагырагы бир күн дагы адамдарды тейлеп иштеген эмес. Алган билетибиз сувенир катары колдо калды. Качандыр бир байланыш болуп калса, жарабайбы же жарайбы беймаалым. Мында күтүү залы, орундуктар, түшүндүрмө такталар, электрондук табло жана видео көзөмөл бар. Иши кылып Пхеньян тарап азыр макул болсо, азыр иштеп кеткенге даяр. Болгону жүргүнчү жок. Ошентип биз кетип атабыз, азыр Дорасан станциясынан чыгып, дагы башка бир жакта барабыз. Баса мен айта кетейин, бул сапарга чыгар алдында кийимдерден тыюу салынган, мисалы кыска жеңдүү көйнөк кийгенге же мындай бутка чапталган чучуктай шим кийгенге, джинсы кийгенге, ошондой джинсыларды кийгенге. Жана ошондой эле бутка жанагыл жеңил тапочка сыяктуу бут кийимдерди кийгенге тыюу салынган. Эмнеге экенин билбейм, балким жүгүргөнгө ыңгайлуу деди, балким ким билет. Анан ошол жактагы аркылар менен сүйлөшпөгүлө дейт, колуңарды сунуп бир нерселерди көрсөтпөгүлө дейт, жинине тийбегиле дейт. Аркылар деген түшүнүктүү эми Түндүк Кореялыктар дегени. Ошол 1953 жылы ок атышпоо келишимине жетишкени менен согуш токтоду деген келишим болгон эмес. Демек, эки өлкө азыр да формалдуу согуш абалында. Түштүктөгүлөр ошон үчүн кандайдыр чагымчылдыктар болуп кетпесин деп сактанып жатышканы өңдүү. Кийинки барганыбыз 3-чү туннел болду. Өткөн кылымдын 70-чи жана 90-чу жылдары Түштүк Кореялыктар өздөрүн карай Түндүк Кореялыктар казып келаткан бир нече туннелдерди табышкан. Алардын максаты Түштүк Кореяга капыстан кол салып, чек арадан анча алыс эмес Сеул шаарын тез алуу деп түшүндүрүштү. Туннелди камерага тартырышкан жок. Касканы баса кийип көрүп эле чыктык. Түндүк Корея дүйнөдөгү бирден бир жабык өлкө, балким эң жабык өлкөдүр. Ал жакка карапайым адамдардын барышы абдан кыйын. Кытай тарабынан гана туристтер үчүн мындай бир жол бар деп барып жүрүшөт. Ал эми Түштүк Корея тарабынан баруу мүмкүн эмес. Ошон үчүн мындай демилитаризация аймагынын бир четине келип, дүрбүлөп гана караганга мажбурбуз. $5 төлөп коюп, ушинтип тиги аркы өлкөнүн чегин караганга болот экен. Андан ары Имжингак паркына сапар алдык. Биз канчалык арылаган сайын ошончолук ортодогу үзүлгөн мамиленин аурасы сезилип жатты. Турист катары таңданып эле коёрбуз деген ойлор өзгөрүлдү. Корея бир бүтүн кезде эки жакта жүргөн бир туугандар жүргөн жагында калып кетип, акыры 65 жыл ичинде бири бири менен абдан сейрек кездешти. Ушу кезге чейин көрүшпөй жүргөндөр да бар. Быйыл эки өлкөнүн мамилеси салыштырмалуу оңоло баштаганда гана тараптар августтун аяк ченинде көрүшпөгөн аз улуулук гана туугандарды жолуктурууга макул болушту. Көрүшсөк деп ак эткенден так эткендер убагында Түштүк Корея тарабында эле 130 миңден ашуун болчу. Алардын жарымынан көбү тилегине жеткен жок. Карлык алып тынды. Туугандарынан топурак буйурбады. Имжингак паркы дал ошол түндүктөгү туугандарын көрө албай өксүгөндөрдүн, Корей согушунда жакынын жоготуп зарлагандардын көңүлүн жубатуу үчүн салынган. Келип сейилдеп, өткөн кеткенди эстеп, эскерүүгө шарт бар. Уктуткан паровоздун калдыгы ошондогу согуштун каарын эске салат. Мындагы бир байлам чүпүрөктөрдө жергиликтүүлөрдүн да, туристтердин да эки Корей бириксе экен, туугандар көрүшсө экен деген жүздөгөн тилектери жазылган. Быйыл январдан тарта гана Түндүк Корея өзөктүк куралын сыноону токтотуп, коңшусу менен ынтымак сүйлөшүүлөрүн өткөрө баштады.
Биринчи жолу Түндүк Корея лидери Түштүк Корея жерине бут басты. Эми сентябрда эки өлкөнүн лидерлери түндүктөгү Пхеньянда жолуксак деп жатышат. Бул эки Корея биригеү деген үмүттөрдү жаратты. Биригүү деген бир желек, бир система, бир башкаруу. Анда ким кимдин ымына жана башкаруусуна көнөт. Ушул убакка чейин 70 жылдын ичинде биздин мамиле абдан муздак болуп келди. Эч жылыш болгон эмес. Бири бирибизге келип ынтымак жолго түшөлү дегенге бара албай жатканбыз. Ушул тапта биздин президент Мун биринчи сөз баштап, ынтымак жолун тандап, ошол сүйлөшүүлөр жогорку деңгээлде өттү. Мурунку муздак доораяктап, жаңы биримдикке ыктаган жол ачылды. Келечеги абдан жакшы деген үмүттөмүн. Азыр эки мамлекет биригип жашап калат деп айтуу өтө кыйын. Себеби буга өтө көп убакыт керек. Азыр эки мамлекет бирикти же ошого карай жолдо баратат деген сөз бул келечекте бирин бири урматтоосу. Мурда эки мамлекет бири биринин системасын кабыл алчу эмес. Азыр болсо Түндүк Корея өз алдынча мамлекет. Система деп Түштүк Корея кабыл алды. Түндүк да ошентти. Эки мамлекет бири бири менен урушпастан, мурдагыдай курал кезешпестен өз алдынча бирок ынтымактуу коңшулук шартында өнүгөт деп үмүттөнөм. Чонанкига ватта ирке жигим сенгагамбида. Жен сандай кыңжоңчогуро бого исе. Эки өлкө ажыраган 70 жыл ичинде Түндүк Кореядагы режимге чыдабай миңдеген адам сыртка качып чыкты. Алар негизинен Түндүк Кореянын түндүк коңшусу Кытайга өтө качып, андан соң Түштүк Кореяга өтүп келишет. Качкындардын бири мен 3 жыл мурда келген. Үй бүлөсү болсо түндүктө кала берген. Эки Корея ынтымак жолуна түшсө, үй бүлөмдү көрсөм дегенде эки көзү төрт. Ону сарамайт. Качып атканда же өлөбүз, же калабыз деп жүрөгүбүздөн чечим чыгарып анан чыгабыз. Эгер кармалып калсам мен эле эмес, үй бүлөмдүн баары өлүм жазасына тартылат. Ар биринин бешенеге жазылган тагдыры бар. Меникине өлөсүң деп жазса чыга албай калмакмын да. Кытайга барганда көбү Ким Чон Ын өлүшү керек, болбосо биз жашай албайбыз деп айтышат. Түндүк Корея менен Түштүк Корея эртерээк эле бириксе жакшы болмок эле. Биз эми качанга чейин жашарыбызды билбейбиз. Мен бул жака жалгыз келгем. Үй бүлөм ошол жакта калган. Көзүм тирүү кезинде аларды көрүп калсам болор эле. Үй бүлөм менен такыр байланыша албайм. Ошол жактан качып келгендердин таанышкандары болуп калса гана алардан укпасам башка байланыша турган жол жок. Ошон үчүн тезирээк бириксек экен деп күтүп жүрөбүз. Мурда биз согуш болот деп согушту күтчүбүз. Азыр мамилелер жакшырып бараткандыктан келечекте эки мамлекет биригет деген үмүт пайда болду. Азыркы максатым акча иштеп таап, бир күнү үй бүлөмдү алып келсем деген гана үмүт менен жүрөм. Урматтуу көрөрман, сиз Коррективдүү радио программасын көрүп жатасыз. Орусиянын федералдык коопсуздук кызматы Тажикстандык мигрант Одил Бабакуловдун бул өлкөгө кирүүсүнө 40 жылга тыюу салды. 5 баласы менен аялы Орусияда турган Бабакулов айласы кеткенде чек араны бузуп өтүүгө бел байлаган. Бул аракети үчүн айыппул тартканы менен аялы жана балдары Орусияны жаран болгондуктан өлкөдөн чыгарып жибере алышкан эмес. Анткен менен Тажикстандык мигранттын Орусиядагы жашоосу тозокко айланып, бир жылдан бери убактылуу тергөө жайында же аэропорттун бейтарап аймагында күн өткөрүүгө мажбур болууда. Анда азыр Одилдин жашоосун чагылдырган тасманы сиздер менен бирге көрөлү. Принял тебя, принял, наблюдай. Нарушитель государственной границы, осознавая, что въезд ему в Российскую Федерацию закрыт. Бул Бабакулов Адыл чек араны бузуп бара жатканда тартылган оперативдүү видео. Анда Адыл миграциялык картасын узартуу үчүн чек араны кесип өтүүгө аракет кылганда кармалганы тартылган. Анткени ага Орусияга кирүүгө 40 жылдык тыюу салынып, 5 баласы менен аялы Орусияда калган. Ал Орусия Федеративдүү Республикасынын аймагына мамлекеттик чек арадагы атайын өткөрүү жайларын кыйга өтүү менен кирүүгө аракет кылган. Бабакуловду Саратов шаарынын убактылуу тергөө абагында 2 ай отургандан кийин айыппул салып кое беришкен. Бирок тартип коргоо органдары аны биротоло эркин кое беришкен эмес. Мы оттуда, честно говоря, еле уехали. Биз ал жактан араңдан зорго чыгып кеттик. Анткени адвокат мага чалып, силерди шаарда издеп жатышат. Ага сөзсүз бир нерсени илген жатышат окшойт. Силерди жөн кое беришпейт деп айтты. Биз жолдо катар машина тосуп отуруп, Тамбов областына араң жеттик. Андан кийин анын уулуу бир тууганы келип, машина менен алып кетти. Приехал и как бы забрал нас оттуда на машине.
Бабакуловтардын тарчмалы ушуну менен эле бүтпөй, аны үй-бүлөсү менен бирге Туркияга жиберүүгө аракет кылышты. Бирок Туркия аларды кабыл албай, артка кайтарып, чек арачылар тосуп алышты. Мына ушул жерден чыныгы тузук башталды. Анын Орусияга киришине уруксат жок. Тажикстанга түз рейс жок деген шылтоо менен аэропортто кармап турушат. Тамак берген эч ким жок. Бир да авиакомпания тамактандыруу милдетин өзүнө албай, бир бөлмөгө камап коюшту. Закрыли его в какой-то комнате. Адылдын адвокатын айтымында ал жаткан жердин шарты өтө начар жана дайыма ачка жүрдү. Ал жадаганда оңтойун таап качып кетүү чечимине келген. Ошондой күндөрдүн биринде колун оорутуп алып, ооруканага жаткырылган жеринен качып кеткен. Мен апелляциялык арызда бир гана нерсе, тараптардын атаандаштык принциби бузулган деп жазылгандыгын гана айталам. Мен адамды коргоп жатам, бирок эмнеден коргош керек? ФСБ анын 40 жылга кирүү жолун жапты. Сырды ачыкка чыгарбайбыз деп ондогон кагазга кол коюп берген бизде адвокаттарды эч нерсеге жолотушкан жери жок. Бир нече күндөн кийин көп балалуу атаны кармап, кайрадан тергөө абагына салышты. Бул жолу ага өз кызматын аткарып жаткан кызматкерлерге басым көрсөткөн деген айып коюлууда. Андай айып үчүн 5 жылдык түрмөдө отуруу коркунучу бар. Ну, пятеро детей. Никого не обижает. Беш баласы бар, эч кимди таарынтпайт. Балдарынын курсагы ток, кийимдери бүтүн, аялын да жакшы көрөт. Башка эмне деп айталам? Эгер жаман адам болсо, минтип айтпайт элем. Жаман да айтылам. Андай эмес, азыраны аябай аяп турам. Эмне кыларды да билбей калдым. И жалко, я не знаю как. Мигрант болсо, эмнеден жазып, эмне үчүн Орусияга кирүүгө тыюу салынгандыгын өзү да билбейт. Анткени иш жашыруун. Туугандары да эмне үчүн ага 40 жылдык тыюу салынгандыгын билишпейт. Динге берилген эмес, табышкер, үй-бүлөсүн жакшы карайт. Адыл кимге кандай коркунуч алып келерин көпчүлүккө белгисиз. Программа аяктап баратканда баарыбызга шык берген бир видео тасманы тартуулайын деп турам. Вьетнамдын борборунан 42 чакырым алыс жердеги Дан Ак деген жерде жөө адамдар өтө турган көпүрө пайда болду. Аны катардагы эле көпүрө деп атоого болбойт, анткени ал адамдын колу сыяктуу жасалган эки тирөөчкө байланып, өзгөчө кооздук менен тапкычтыкты көрсөтүп турат. Анда азыр өзүңүздөр көргүлө. Жерден чыгып, көпүрөнү тиреп турган эки колду жергиликтүү эл Кудайдын колу деп атай башташты. Вьетнамдын борбордук аймагындагы Бан Бөксө тоосуна курулган бул көпүрөнү куруучулар башында эле ошентип атап, туристтерди тарта турган өзгөчө жер болот деп баалашкан. Анткени бул жер Гиннестин рекордтор китебине кирген эң бийик тоодогу эң узун аркан жолу менен атагы чыккан жер эле. Эми жөө адамдар өтө турган өзгөчө көпүрө пайда болуп, туристтердин ажайып кооздукту алаканга салгандай кылып көрүүсүнө жакшы шарт түздү. Көпүрөнүн долбоорун Хашиминдеги TA Landscape Архитектур деп аталган архитектуралык бюро даярдаган жана ал деңиз деңгээлинен 1000 метр бийиктиктеги токойлу тоонун жанында курулган. Ачылганына 2 ай боло элек көпүрөнүн атагы Вьетнам гана эмес, чет өлкөгө чейин жетип, туристтер агылууда. Долбоордун авторлары мындай атак даңкка ээ болот деп күткөн эмеспиз дешсе, туристтер суктануусун айтып бүтө албай жатышат. Мен муну архитектуралык сонун ойлоп табуу деп эсептейм. Көпүрөнү карап туруп, адамдын колунан келбеген эч нерсе жок да деген ойго келбей койбойсуң. Бул өтө кооз. Деги эле көпүрөгө жакын жердеги Бан Хиллс курорту Вьетнамдагы атактуу жерлердин бири. Өткөн 2017 жылы бул жерге 3 миллионго жакын турист келген экен. Эми спортко назар сала кетели. Өткөн айдын аягында Португалиянын Монт Алегри шаарчасынын жанындагы Европадагы 150 мыкты парапланерист асманга каалгып өз чеберчиликтерин көрсөтүштү. Алар муну менен континенттин чемпионатынын жеңүүчүсү болууга күч сынашты. Чемпионаттык мелдешке катышкан аялдар менен эркектер асманга бир убакта учушту. Мелдештин программасына асманда 8 түрлүү көнүгү жасоо киргизилген эле. Эркектердин арасынан өз чеберчилигин Улуу Британиялык Тео Уорд көрсөтүп, алдыга чыкса, экинчи орунду германиялык Торстен Зигель жана италиялык аял Баджо Алберто Виталия ээледи. Аялдар арасынан биринчи орунду франциялык Сейко Фукуока Навиль алып, экинчи орунду анын жердеши
киши Мериль Дельфейре эледе. Үчүнчү орун швейцариялык айел Мергелишке тийди. Урматтуу көрөрман, сиз Каректе Евразия программасынын кезектеги чыгарылышына ортоктош болдуңуз. Бул программаны көрбөй калсаңыз, капа болбоңуз, аны Азаттыктын сайтынан жана YouTube-тагы каналынан көрө алсаңыз болот. Сиздер менен жарым саат бою мен Бүйүкан Досалиева болдум. Кайрадан эфирден жолушканча саламатта болуңуздар.